Бүгүн жогорку кеңештин сессиясында ар кандай маселелер каралды. Анда Республика Атажурт фракциясынан депутат Сагындык Келдибаев соңку турда милиция кызматкерлери катышкан кылмыштар көп катталып жатканын көтөрүп чыкты. Ал милиция кызматкерлери элди коргоо эле, тескерисинче кордоп жатканына нааразы болду. Мындан улам укук коргоо органдарына болгон элдин ишеними жоголуп бараткандай. Алсак милиция кызматкерлери катышкан эки жол кырсыгы катталып, өлүм менен аяктаган. Андан тышкары кыз зордуктоо, коркутуп акча талап кылуу сыяктуу бир катар мыйзам бузууларга барып жатышат дейт. Акыркы убакта бизде милиция кызматкерлери катышкан кылмыштуу окуялар көп катталып жатат. Мисалга алсам, өлүм менен аяктаган эки жол кырсыгына милиция кызматкерлери себепкер болду. Кече жакын деле милиция кызматкер кыз зордуктоого катышып жатат. Милиционер порно видео тартам деп кыздардан акча төлөп кетип атат. Баткенде Роза Маманова милициядан кыйноого кабылдым деп пресс конференция берип жатат. Айтып отурсак, мындай нааразычылык учурлар бизде коомубузда аябай көп болуп жатат, урматтуу туугандар. Биздин милиция бизди коргойбу же бизди колдойбу деген дагы соц тармактарда аябай көп сөздөр болуп атат. Ошондой эле тартип сакчыларын жумушка алууда бир катар алишимдиктерге орун берилип жатканын белгиледи. Милиция кызматкерин ишке кабыл алууда анын жүрүм туруму, алган билими текшерүүдөн өтпөй жатат. Союз учурунда күч органдарына жумушка алар алдында ата тегине чейин текшерип, анан кабыл алчу. Укук коргоо органдарында иштегендердин ден соолугун, психикасын текшерүү өзүнчө чоң маселе экенин белгилеп, ал жакта баарын кызылдай акча чечип калган. Ошондуктан милицияга туура эмес ой жүгүрткөн кызматкерлер келип жатат. Мындай көрүнүштөрдү жокко чыгаруу үчүн Ички иштер министри реформага барышы керектигин, милициянын аброюн көтөрүүнү сунуштады. Кечээ эле Францияда Global Finance журналы дүйнөдөгү эң коопсуз өлкөлөрдүн рейтингин жарыялады. Ал рейтингде мамлекеттердин өнүгүүсү жана аларда кылмыштуулук, то есть бардык тарабынан текшерип келгенде биздин Кыргызстаныбыз 89-чү орунда болду. Ал эми коңшу мамлекет Тажикстан 68-чү орунда болуп атат. Бул жыйынтыктын негизинде биздин Кыргызстан эң артта калып баратабыз деген жыйынтыкты берип жатат. Ошондуктан туугандар, мен айтайын дегеним Ички иштер министрлигине угуп алсаңыз, бир катар реформаларга барышыңыздар керек жана милициянын репутациясын оңдоо керек бүгүнкү күндө. Ошон үчүн мен силерге ушуну силерге сунуш кылат элем, абдан дыкат текшерип реформа кылсаңыздар. Рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн. Мындан тышкары жалпы жыйында саламаттык сактоо министринин кымбат автоунаасы өкмөттүн гаражына киргизилгени да белгилүү болду. Эсиңиздерде болсо, буга чейин саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев дүйнөлүк банктын акчасына 82 000 долларлык жол тандабы сатып алгандыгы тууралуу маалымат коомчулукта кызуу талкууга түшкөн. Ошол кезде айрым депутаттар бул тармактын абалы оор болуп турган чакта министрдин мындай кымбат машине менен жүрүүгө моралдык акысы жок экендигин айтып чыккан. Бул ирэттагы аталган министрлик чет жактан келген донорлук жана гранттык каражаттарды кандай сарптаганын текшерүү керек дешет эл өкүлдөрү. У меня вопрос другой. Почему на сегодняшний день купленные за форовские средства внедорожники 2018 года, на котором ездил министр, после того, как стало известно широкой общественности, теперь вдруг был передан гараж аппарата правительства? Его теперь списали? Можно так назвать? Прошу дать протокольное поручение. Почему до сегодняшнего дня не выяснены правоохранительными органами целесообразность и обоснованность покупки этих автомобилей? Почему министерство в целях рационального использования не выделил свои автомобили в регионы? Вообще, я требую закрепить протокольным поручением, что необходимо проверить целевое эффективное использование грантовых средств и гуманитарной помощи в целом Министерстве здравоохранения за последние годы. Кто и когда в нашей стране вообще понесет ответственность за неэффективное использование грантовых средств? Рахмат. Кыргызстандын ар кайсы тармагында узак мөөнөткө салынып жаткан мектеп, бала бакча сыяктуу мамлекеттик мекемелердин курулуш иштери башталганы менен бүгүнкү күндө жарым жартылай бүткөрүлүп иш токтоп калган. Бир жагынан болсо, союз убагында жумушчулар үчүн салынган жатаканалар али күнчө мектеп катары колдонулуп, шарттын жоктугунан, тактап айтканда мештин жардамы менен жылынып келген окуучулар көмүрдүн изине ууланып ооруканага да түшүшкөн. Бул окуя алыскы Алай районундагы мектептердин биринде катталган. Ал имарат өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 2008 жылы авариялык абалда экендиги такталган. Ошондон тарта бул мектептин маселеси жогорку кеңеште кайра-кайра көтөрүлгөнүнө карабай өкмөттүн кыймылдабагандыгына эл өкүлү нааразы болду. Бул мектеп боюнча 2017 жылдан бери 2-3 жолу
кайрылып келатам, же мен кайрылгандан чарчабадым, же сиздер стандарттуу жооп берүүдөн чарчабадыңыздар. Дагы эле баягы сиздердикин жообуңуздар стандарттуу. Аида Камшыбековна, ушуга байланыштуу сиз протоколдук тапшырма берсеңиз, өкмөт, билим берүү министрлиги менен, ошондой эле Горсарстрой менен биргеликте жалпы бул бир гана Алай районунда эмес, жалпы мамлекетибизде канча балдар ушундай меш менен класста окушат, ошону тактап чыгышса, андан кийин ошого канча акча каражат кетет, жана ошону этап менен ошого окшогон мектептерди биз бара бара арылышыбыз керек. Эшикте 21-ші кылым, жаңы технология, цифровизация жылдары болот, а биз болсо балдарды меш менен окутуп атабыз. Мына азыр Улан Бердибаевич көтөрбөдүбү, Алай районунда Жаңалай айылындагы мектепте кечээ балдар ууланган боюнча. Мен азыр тактадым, быйылкы 2019-дагы бюджетине кирбептир. Кечээ 14 бала көмүрдүн уусуна ууланып, ооруканага жатып чыкты. Ал жерде малчылардын үйүндө окуп атышат дагы деле. Авариялык абалда мектеп. Мына быйыл 2019-дагы бюджетине киргизбептир. Эми ушул туура эмес да. Региондорду өнүктүрүүдө ушундай окуялар менен коштолбош керек да. Ошон үчүн Ашырбек Мойдонович, ушуну эске алып койсоңуз сөзсүз Жаңалай орто мектебин. Ошондой эле жаздын келерине бир айлык убакыт калган чакта дыйкандардын жазга даярдыгы кандай болуп жатканы да эл өкүлдөрүн тынчсыздандырып келет. Алсак азыр базарда жер семирткичтердин баасы былтыркыга салыштырмалуу дээрлик эки эсеге өскөн. Андан тышкары дыйкандарга жыл сайын жаз алдында берилип келген жеңилдетилген кредиттер али күнчө берилбей жатканына, эмне себеп болуп жатканына да кызыгышты. Тынчсыздануусу былтыркыга салыштырмалуу селитра боюнча мынакей базарда былтыр 960 сом эле, быйыл 1650 сом болду. Эмне үчүн баасы кымбаттады? Эмне үчүн ошол баада болсо дагы бүгүнкү күндө базарда сатуулар жок? Бул таможнядамбы же айыл чарба министрлигинби? Муну дыйкандарга бир толук маалымат берип, ушул боюнча иш алып барсаңыздар. Анан экинчи көйгөй, мына эл менен жолукканда жеңилдетилген 10% кредит быйыл эмне себептен кечигип жатат? Мен өзүм атайын кызыктым. 4 күн мурда барганда айыл банк менен РСКда айыл жергесинде бизге андай тапшырма келе элек деп. Эми алар эмне июль августта беришеби кредитти? Эл эгинди эми камданып, мына азыр жазында келатканда кышында кам көрөт, кийин кереги жок. Ошондой эле бүгүнкү жогорку кеңештин жалпы жыйынында президенттин катышуусунда жаңы ишке киришип жаткан каржы министри Бактыгүл Жээнбаева менен транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов ант беришти. Жолдар Бузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.